Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле биздин кадырман калайык журт, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ноокат районуна караштуу Кара деген эс алуу жеринен, Кара жайлоосунан, тактап айтканда, баарыңыздарга жагымдуу, ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 16-август күнү болуп калды, апта күнгө шаршемби. Биз Кыргызстандын кереметтүү кооз жерлерини сиздерге көрсөтүп коюуну туура көрдүк. Себеп дегенде, кыргыз жери бул кандай гана сонун жер, туугандар. Жердеги бейиш бул Кыргызстан деп бекеринен айтылбаса керек. Караңыздарчы, бул жогоруда айткандай кыргыз жайлоосу, Кара кой жайлоосу. Машалла дей турган жерлер. Караңыздар, кандай гана кооздук! Бул кооздукка эч качан көзүң тойбойт. Бул азыркы убакта биздин турган жер, бул жерди Чоң Мирдачи деп коет, туугандар. Мына караңыздар, Чоң Мирдачи деген жер ушул жер. А бул ошол мөңгү, ошол зоо, ошол зоону Алтын бешик жайлоосу деп коет. А биякта мен жогоруда айткандай Алтын бешик жайлоосу, неме, Чоң Мирдачи деген жайлоо ушул жер. А биякта болсо ошол жагы Кара койдун лес жагы. Андан ашып мазар жака барабыз. Ошол лес жак, ошол жак. Караңыздар, өтө сонун жайлоо, калың токойлор биякта. Көзүң бул нерсеге эч качан тойбойт экен. Кечке отургуң келет, бирок убакыт деген ушундай экен. Эми бир аз болсо дагы ошол убакыттан пайдаланып сиздерге көрсөтүп коюуну туура көрдүм. Караңыздар, Аллах ушунчалык сонун жерди бизге бергенге Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Бул жакта караңыздар, үйлөр, жайлоо. Эми айтышка да сөз таппай каласың ушундай кооздук жерди көргөндөн кийин. Бул зоолорду караңыздарчы, зоолорду. Кыргыз жери кандай гана.